туугандар биз эмеде токмок базарда жүрөбүз азыр. Баарларды карап. Мен каласам да, каалабасам дагы бул ачылбайт, бул жалпы өкмөттүн чечими. 6 айга да айтып коюш аны. Бул 6 айга. Кайра контрабанда иштеп. Бул 6 айга. Контрабандан дагы биз жабабыз. Азыр. Азыр. Бусаар азыр чек арачыларды дагы эмеге көкөнбө кошулуп атат. Граница бекемделет. Бекемделет. Ошондой эле нерселерди биз токтотмоюнча азыр мына бары. Мына эмне үчүн? Бул уже июлдан баштап эле дайындалып келип аттыр да. Июль айынан баштап элечи. Анан мейли малчылар кичине өзүнүн тиги карапайым эле өзү акча жасап алсын, кичине баасы өсүп атат деп туруп, анан 500 чейин чыкканда уже бүттү бул. Мындай көнчө эл үчүн 500 сом деген бул аябай кымбат болуп кетти. Туура. Анан бүттү эми ошо менен чектеп коёлу. Эгерде баасы азыр эттин баасы 250 сом, 280 сом, 300 сом болуп атса, анда бир жөн. Эми Кудайга шүгүр дейли. Силердиге деле жакшы эле болот. Азыр 380 сомго чейин чыккан 360га эле түштү. 20 сомго эле түштү.